Баарыбыздын баш аттамырыбыз, асыл ой тилектерибиз, жетишкен ийгиликтерибиз биринчи кезекте мектеп менен байланыштуу. Элибиздин рухий байлыгы мектеп аркылуу калыпка салынары белгилүү. Андыктан адамдардын жан дилине, илим билим үрөөнүн себеп, жаркын максаттарга үндөгөн бул мугалим. Мугалим кылымдардан бери келе жаткан эскирбеген кесип. Анын педагогикалык акыл топтому, алысты көрө билгендиги, изденгичтиги жана бүткүл чыгармачылык кудуретин келечек ээлерине терең билим, мыкты тарбия берүүгө жумшагандыгы менен кадырлоого ээ болгон инсан. Бүгүн да мектепке окуучуларыма шашып келдим. Мени көргөндө жүздөрү жайнаган балдардын мээримин башка эч нерсеге алмаштыруу мүмкүн эмес. Мен агартуу тармагында эмгектенип келе жатканыма 25 жыл болду. Экинчи үйүмө айланган шаарыбыздагы Чкалов мектеп гимназиясына жолдорубуздун шагыл ташына карабай, май парабама оор баштыгымды асып кечикпей келүү менин башкы максатым. Окуучуларымдын келечекке болгон ишенимдүү көздөрүн көргөн сайын эргүү, кубат алып, билимимди аларга сиңирсем экен деп тартымды унутуп чыйыр алам. Алардын мага болгон сүйүүсү, дем күч берип, сый урматы баарынан бийик турат. Алдымда кымбат баалуу машинам болбогон менен, мени мектепке алып келүүчү арабам бар. Күн сайын билимиме, таалим тарбияма муктаж окуучуларга өз билгендеримди үйрөтүүгө шашынам. Бийликтин да, байлыктын да ээси боло турган жаштарды тарбиялоо менин жашоомдо негизги ураным. Мендеги байлык ал менин мөмөлөрүм, окуучуларым, алардын эртеңки жаркын келечеги мен үчүн акчадан да, бийликтен да бийик турат. На южной окраине материков, где продолжительный период низких температур. Однако заметно сократилась численность некоторых животных, например, белого медведя. Холодно пустынь. Представлены все природные зоны. И они подчиняются законам широтной зональности. Что такое широтная зональность? Это смена природных зон с направлением от экватора к полюсам. Да? Значит, какие природные зоны встречаются на этом пути? За ними следует зона саван, за ними следует... Агартуу тармагында дээрлик чейрек кылымдан ашуун убакыттан бери эмгектенип келе жаткан Гүлнура Турапова мындан 7 жыл мурун башына түшкөн тагдырдын оор сыноосуна сынбай, баспаган бутуна жөлөк болгон майы парабасы менен алдыга үмүттүү умтулуп, өзүнүн милдетин татыктуу аткарып келүүдө. Биз кайсы жерде жүрбөйлү, көчөдөбү? Сөз түрдө бизди көргөн адамдар, бизди көргөн адамдарга биз таасир эте алабыз да. Анткени алар өздөрүнүн жашоосун анализдей баштайт да. Анализдеп, шүгүрчүлүк келтирип, өздөрүнүн көйгөйлөрүн бул бир жакта эле калат турбайбы деген эмеге ойго келишет да. Анан ошон үчүн мен ойлойм, сөз түрдө таасир берип көчөдөгү адамдарга анан мындай
мотиватор бола алат болушубуз керек деп ойлойм да. Чоң мотиватор. Сизде мотивация азалды. Эми кыйынчылыктарды жеңиш үчүн мындай ой жүгүртүң деген нескеси ой жүгүртүң көздө түшүн керек оң жакка. Эми ар бир кесип ар бир адамга мындай буйрат окшойт да. Анан ошо мен дагы ошол кесипте ошо балдарга болгон сүйүүм үчүн тандап алдым деп окшойм. Анткени менин география сабагында берип калгандын себеби дагы ошол мен мектепте окуп жүргөндө география сабагынан берген мугалим өтө жакшы сабактарды өтчү да. Анан ошондон дагы тандап алдым окшойт. Анан география илими мындай балдарга мындай бүт дүйнөнү ачып берет да. Башталгыч класстын окуучулары өзгөчө тим эле биянын тиянан чыгып тим эле жардамдашканга суранышып бир четинен кызык болуп атат коляска түрткөнгө. Бир чети аярлуу мындай сезимдери мындай ичте ойгонуп атат да. Анан албетте тиги бул жерде окуучулардын баары мени тааныйт. Анан мен ойлойм алардын дагы мындай жашоону өтө терең кабыл алып калышат болуш керек. Азырда түшүнбөсө кийин ошо эсинде калам да. Мен сабак берип жүргөн окуучулар деле кийин баягы өз алдынча турмуш куруп кеткенде мындай терең ойлонуп терең кабыл алып бул эменечи дүйнөнү терең кабыл алып калышат болуш керек деп ойлойм. География сабагын өзгөчө сонун түшүндүрүп берет. Башка мугалимде түшүндүрбөй, өзүнчө түшүндү, өзүнчө өзгөчө өз методдору менен түшүндүрөт. Бизге баарыбызга жетсин информация деп түшүндүрүп берет. Гүлнур Акыбековна менен окуучу сыяктай сыймыктанам. Темаларды аябай жакшы түшүндүрүп, жана сабактарды аябай кызыктуу өтөт. Жана мага мугалимдин бир сапаты айыптан аябай жагат. Биз сабакка канча кечигип келбесек дагы, биз мугалимибизди дайыма бизден биринчи келгенин көрөбүз да. Ошо өзгөчө методдору бар, жана оюндарды даярдап келет бизге мектептен да тышкарычы. Жана ошолорду биз чарчасак оюндарды ойнотуп, бизди алаксытып, ошондой сапаттарын мен аябай сыйлайм жана мугалим менен сыймыктанам. Биз Гүлнур Акылбековнан көрүп аябай чоң мотивацияларды алабыз. Анткени биздин мугалимибиздин ушундай жакшы сапаттары бар, бизге абдан чоң мотивация берет. Гүлнур Акылбековна бул өз кесибин аябай сүйгөн патриот адам катары элестетем. Жашоодо ар кандай нерселер болот турбайбы, бирок ошого сынып калбастан бүгүнкү күндө жашоосун татыктуу жашап келе жатат. Ошондой эле балдарга өзүнүн билимин, тарбия таалимин, мекенчилдигин үйрөтүп келе жатат. Анткени дайыма качан көрбөсөңөр күлүп жүрөт. Дайыма саламы түз, анан кандай гана бир жардам сурабасаң, эгер колунан келсе жардамын эч качан аябайт. Мыкты мугалим, мыкты педагог катары көрсөтүп келген. Анан эми турмушта ушундай болот экен, кичине кырсыктап азыр коляскада отуруп атат. Бирок ошого карабастан биз мектепке чакырып Гүлнур Акылбековна менен биздин мектепте иштеп бериңиз деп кайра мына бир 6 жыл 7 жылдын жүзү болуп калды, мектепте иштеп атат. Анан эми биз мектеп администрациясы Гүлнур Акылбековна шарт түзүүгө ылайыктап берүүгө көп иш аракеттер жасап атабыз. Эми колубуздан келишинче биринчи корпуска азыр пандус орнотуп бергенбиз. Сырт үстүн чатырын жаап дагы эмне дегенде жаан чачын болуп калганда кирип чыккан ыңгайлуу болсун дегенде Гүлнур Акылбековна ошого 3 жыл иштегенден бери көп көп жакшы жетишкендиктерге жетишип балдарга татыктуу билим берип балдардын сапаттуу билим бергенге өзүнүн салымын дагы кошуп келатат. Бүгүнкү күндө дагы жакшы жакшы жетишкендиктерге жеткизип атат. Эми балдар үчүн олимпиадага чейин балдар катышып атат. Быйыл
келечекте да жакшы биздин муундарды тарбиялай берет деген чоң үмүттөбүз. Гүлнурайым 3 баланын бактылуу апасы, үйүндө мыкты кожо эки. Уактысынын көбүн жумуштан кийин балдарын тарбиялоого арнап, үй ичин таза кармап, гүл өстүрүүнү да жакшы көрөт. Үйгө келгенден кийин биз дагы кадимки эле кожо экелердей болуп, үй тиричилик жумуштарын менен алек болобуз. Келгенден кийин балдарга, балдарыма даамдуу тамак, үй бүлөмө даамдуу тамак жасаганга аракет кылып, кечки тамактын камын көрө баштайбыз. Жаш кезимде эле мындай тамак жасаганды жакшы көрөм, өзүм хобби катары көрөм да. Тамактын түрлөрүн жасап, негизги ар бир кожо эке мындай ашканада өзүнүн ар бир тамакына өзүнүн жан дүйнөсү менен берилип тамак жасаш керек да. Ошондо гана тамак өтө даамдуу болот. Анан отурганда дагы жакшы маани. Балдарга берип аткан үй бүлөңө тамакты берип атканда өзүнчө бир искусство да. Ошондой эле каарманыбыз дайыма коомдук иштерге активдүү катышып, бир катар сыйлыктарга да ээ болгон. Улан-Удан облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Ардак Краматасы менен сыйлаган Алтынбек Балдарович Эркешев. Ошон үчүн тарыхта калдым десем жаңылыш айтып болушум керек. Ошон мененчи. Кыргызстан боюнча майып арабы колдонгон мугалим бул биринчи жолу тарыхта Кыргызстан боюнча, анан ошон менен мен тарыхта калдымго калат болушум керек деп десем жаңылышпайм да. Албетте баардык жерде условия шарттар мындай 100% толук бар деп айта албайм, бирок баягы ааламдашуу жүрүп атат да азырчы. Дүйнө өзгөрүп атат, майыптуулугу бар адамдарга мындай коомчулуктун дагы көз караштары өзгөрүп атат. Ушу майыптуулугу бар адамдарга дагы бир жардам тийсе деп, эми коомчулукка жардам тийип атат. Инклюзивдүү деп азыр көп эл арасында колдонуп калбадыбы? Инклюзивдүү билим берүү, инклюзивдүү билим алуу, ошондой эле эмгектенүү. Мен мисалы үчүн Чкалов мектебинде быйыл жаңы бир майып арабасын колдонгон жаңы бир атене баласын алып келип мектепке отургузду. Ошол мени аябай сүйүндүрүп, кубандырып атат да. Окуучуну көрүп алып аябай сүйүндүм да. Ошол кадимкидей күнүгө атенеси алып келип 0-2 класска отургузуп окутуп кайра алып кетип атат. Анан бул майыптуулугу бар адамдардын баягы бир мүчөсү начар иштесе калган сезимдери толук бойдон 180 эсе көбүрөөк иштейт да. Акыл айга, билим көккө жеткирет. Педагогикалык тажрыйбасы мол Гүлнура Турапова мектептен сырткары Нар мамлекеттик университетинин алдындагы агрардык коллежинде да студенттерге кошумча сабак берет. Бир караган кишиге катардагы мугалим, бирок дилиндеги тоодой билимин келечек муунга берейин деп дегдеген каарманыбыз өз кесибин өзгөчө сүйөт. Чакан калаада туруп, дүйнөлүк картадагы өнүккөн өлкөлөргө барууга, окуучуларга жол көрсөтүп, алардын келечеги жаркын экенине ишендирип, окуучуларына максатты бийик коюуга багыттайт. Өлкөнү билим өнүктүрөт деген урандын алдында Гүлнур айым майып арабасы менен күндө мектепке келүүсү ага далил. Шанс.